Өкмөт башчы Сооронбай Жээнбековдун атайын токтомунун негизинде Ош шаарындагы жаштык лагери андагы убактылуу жашап жаткандардан бошотулду. Лагерде 2010 жылдын июнь окуясынан кийин 19 үй бүлө убактылуу жашап келген. Аларга шаарда турак жайым жок деген жарандар да кошулгандыгы аныкталды. Адистердин айтымында 6 жылдан бери кароосуз калган балдар лагери толугу менен оңдоп түзөөгө муктаж. Балдардын эс алуучу жайынын учурдагы абалынан кабарчыбыз Миргүл Бокошованын материалы. Ош шаарынын тургуну Гүлнара Мадалиева аймактагы балдар үчүн эс алуучу жайдын кемчилиги келечек муундарын ойго мокук сөзгө чоркоо кылып тарбиялоодо дейт. Балдарынын келечегине кабатыр болгон атени жолдун ырааттыгына карабай мектеп курагындагы эки баласын шаардагы балдардын чыгармачыл борборлорунун бирине күнүгө алып келүүгө аргасты. Алып келип эле алып кетип атабыз, айла жоктон эме болуп атпайбы. Если эми болгондо сууга түшүп бир өзүнчө балдар менен общение болуп өзгөчө болмок да лагерь болгондо. Шаардык билим берүү башкармалыгы болсо кырдаалдан чыгуу максатында каладагы билим уяларына убактылуу лагерлерди ачып 600 баланы эптеп эс алдырмыш болду. Ал эми шаардагы жападан жалгыз балдардын чыгармачыл борбору учурда эки нөмөт менен иштеп жатат. Мисалы үчүн илгерки Советтер Союзуна окшогон лагерлер, артектер бар эле. Ошондой нерселер бизде аз жетишпейт. Ошого байланыштуу бизге жай ичи балдар келишет. Бул жерге бир гана мисал үчүн мынал сиздер көрүп аткан мектепке даярдоо эмес, бул общий развивающий эс алуучу жай деп эсептесе да болот балдардын. Бул жаштык лагери Ош шаарында жалгыз эс алуучу жай. Бирок мында 2010 жылдан бери июнь окуясынан жабырлануучулар издешкен 19 үй бүлө жашап келет. Кезегинде миңдей мектеп окуучусун эс алдырган жаштык лагери азыркы тапта мына ушундай абалга келген. Адистердин айтымында лагердин айлана тегерегиндеги акырчы кирлерден тазалоого эле кеминде бир ай убакыт керектелет. Өкмөттүн атайын токтомунун негизинде лагерь бүгүн убактылуу жашоочулардан толугу менен бошотулду. Башка жайга көчүрүү салтка айланып калгандай карама каршылыктар менен коштолду. Кайсы пулуң кой? 2000 алып берем деп бар. Сүйлөбөйсүңбү? 2000 кандай? Менин Бишкекке барып алдап койгон 2000 пулумду бересиң. 6 жылдан бери лагерди башпаанек кылып келген Зарипа Сабирова буга чейин жер тилкесин алып берем деген Күмүш Ай аттуу лидер айымга акчасын тарттырып жибергенин айтат. Эки тараптын кайым айтуушусунан жаңы маалыматтар да калкып чыкты. Көрсө мындагылардын басымдуу көпчүлүгү буга чейин жер тилкелерин алып, айрымдары аны сатып жибергенге да үлгүргөн. Алардын катарында Зарипа Сабированын да ысымы аталды. Алганмын. Бул жердегилер толуп тура мына жерде. Мына фазилет жер алган. Чепелепти басып алып 9 адамга очурсуз берген. Айрым бөлмөлөрдүн ичиндеги көрүнүштөр көмүрлөрдүн таштандылар кап-кап болуп жыйылып турушу бул жайда качантан бери тирүү жандын жашабаганынан кабар бергенсит. Ал эми мындагы санитардык талап туурасында кеп козгонун деле зарылчылыгы жок. Бизди багып, ушул жерге үй кылып, кадимки үйдөй болуп жашап аттык. Тамак ашыбызды жа дегенде бир көйнөк менен качып кеткенбиз. Кийим кечебизге чейин майрамдарда, башкада деле жардам берип атты. Биз чоң ыраазыбыз. Эми мындан биягына дагы жардам берсе деп талап койбойбуз, бирок суранабыз. Шаардын камкордугуна алынган 11 үй бүлө алай бир жаңы конушуна убактылуу жайгаштырылды. Атайын түзүлгөн комиссия бул жарандардын турак жайга чыныгы муктаждыктарын эртең карайт. Комиссиянын чечимине чейин жарандар убактылуу чатырларда жашап турат. Бул жерден азыр 11 жаранга жер тилкелерин даярдап атабыз. Ошондой эле бул 11 жаранын иш кагаздарын бүт толугу менен комиссиянын кароосуна койдук. Эгер жер кодексинин талаптарына туура келген жарандарга ушул жерден жер тилкелери 500 чарчы метрден бөлүнүп берилет. Ал эми облустун карамагына өткөн 9 үй бүлө болсо Төлөкөн айылына убактылуу жайгаштырылды. Жер тилкеси боюнча атайын түзүлгөн комиссиянын ишмердүүлүгүн өкмөт башчы жеке көзөмөлүнө алган. Жарандарыбызды караган өзү да өкмөт башчыбыз дагы көзөмөл кылып атат. Буну кече булардын арыздарын алып анан биз жер комиссиясына бердик. Ушул биздин тургундарга дагы атайын Карасу район территориясынан жер бөлүштүрүп бердик. Жашаганга ыңгайлуу жерди пока убактылуу жашаганга деп атабыз да аны. Бул аракеттер жаштык балдар лагерин сактап калуу максатын көздөйт дейт адистер. Ош шаарында мектеп курагында 59 миңдей бала бар. Ал эми 500 000 кочу кул калкы бар Ош шаары үчүн 1000 орунду бул лагерь балдардын эс алдыруу муктаждыгын толугу менен жаба албайт. Миргүл Бокошова, Шаршен Шайымкулов, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош шаары.